Очередная партия ския стала украшением. Да, Канабек уже обнимается со всеми, кто находится рядом. Да. Да, поздравления всем болельщикам Дастана, поздравления Киргизии, очень достойная игра. Жермобешінші октябрда Финляндияның Иматра шарында билярд бойынша дүйнө чемпиондығы жиынтықталды. Мелдешке 16 мамлекеттен 61 спортчы қатышып, жиынтығында қырғыз билярдшысы Дастан Нюпшаков чемпион деп табылды. Эмесе дүйнө чемпионы Суперкейджи порталында қонықты. Анда алдыңқы маектен чемпион жигит бул жеңишке кандай кыйынчылыктар менен жетишти? Дегеле мындан тышкары анын дагы кандай жеңиштери бар? Бирге өзүнөн уксак. Дастан, саламатсызбы? Саламатчылык. Жеңишиңиз менен куттуктайбыз. Рахмат. Чемпионго берели бул кийди. Айтсаңыз, бул мелдеш кандай болду, кандай өттү, кантип ал жака катышып калдыңыздар? Биз бияктан приглашоону алып кеткенбиз, өзүбүз кетип атып. Анан кийин бияктан 5 балага орун берген Кыргызстандын атынан. 3 балабыз виза менен проблема болуп өтпөй калды, жетишпей калды. Анан биз Каныбек Майкек көзүлө бардык аяка Сагынбаев. Биринчи юниорго бардык, мен юниорго даярдангандагы эмесмин, мен эчтеке кылган эмесмин. Вот именно юниорду өзүм уткам, чоңдордон утуш керек деп жүрчүмүн да постоянно. Чоңдорго аракет кылып, ошо тилегиме жетип келдим буюрса. Оюндун жүрүшү кандай болду? Канчалык деңгээлде мындай толкундандыңыз же аябай даярданып баргандыктан анчалык эле толкундоолор болгон жок, жеңишке оңой эле жеттиңизби? Башында барганда турнирдин өзүн сүрүп алат постоянно, чы волнение болозуң жаңы башталып атканда. Мен турнирдин сүрүнөн өтө албай биринчи, экинчи, үчүнчү соперник менен кыйналдым аябай. Анан выход полуфинал мага эң кыйын оюн болду баарынан дагы 6-6 анан мага шанс келип анан утуп кеттим ошондо. Анан полуфинал менен финал ошого полуфинал менен финал уже настрой коюп жакшы болуп уже коркуу сезимим жок болуп калды уже баарынан өтүп кеттим уже сабакта болду да бардыгычы башындагы соперниктерим. Башында аябай толкунданып аткам анан кийин уже үчүнчүгө чыкканда уже болду мындай шанс келбейт деген ой болду да экинчи мындай шанстар келбейт и так эле кудай берип атат постоянно полуфиналга барып бергенди мен өзүм колдоно албай атам депчи эми ушусун аракет кылайын деп анан коркуу сезимди жоготтум да аракет кылып ошо биринчини алдым. Кайсыл жактан келген спортчу менен таймаштыңыз канча эсеп кандай болду? Эң биринчи соперниги россиянин болду Володин деген ал менен 4-4 болуп атканда вот Сагынбаев Каныбек мага чыгып жакшы ойно деп дух берип неме кылды. Аны 7-4 кылып уттум россиянинди анан экинчи соперниги Белоруссия болду. Белоруссияны кайра 6-1 утуп атсам ал 6-5 кылып артыман кылып келди кайра. Аны эми эптеп коркуп соркуп отуруп уттум аны дагы 6-5. Турнирдин сүрүнөн өтө албай башында неме болду да. Анан экинчиси, үчүнчүсү Сергей Крыжановский деген чемпион мира азыр звездалардын бирөөбүз да тоже. Ал менен дагы 6-4 утуп атып 6-6 жеткизип аны дагы. Короче, полуфиналга чейин бардыгы менен эле кыйынчылык болуп келди. Анан полуфиналга чыкканда эң күчтүүсүнө чыктым двух кратный чемпион мира Никита Ливада деген россиянин. Ошентип Ливаданы 7-1 кылсам россияниндердин баардыгы таң калып ошо баардыгы жакшы болуп финалда жеңил болду эки жак тең жеңил болуп ошо менен Кыргызстан волнение болгон жокмун башында анан вот Кыргызстан гимн ойноп атканда аябай ичиме зырылдадым да денеме судорога чыгыпчы. Ошол жеңишке жеткенден кийин мындай чын эле чемпион болдумбу деп өзүңүзгө өзүңүз ишендиңизби? Ишендим мен башында өзүм эле уже полуфиналга чыкканда эле уже биринчи таамда өзүмө ишенип атканмын да уже уже мен баардыгы восьмеркага чейин айтып атпаймынбы сабак кылып келдим депчи баардыгын уже мен өзүмдү кайсы моментте утар экенмин уже чувствовать этип калам да өзүм дагычы кайсы моментте болот кайсы моментте болбойт вот уже өзүмдү спокойно сезип калганда уже чувствовать этип ошо менен баардыгы
Неме болуп калды уже. Биринчи алдам да мындай неме кылбайчы. Анан тиякта комментаторлор он даже не волнуется дегенде мындай. Биринчи мөстөн алганда биздикилер секирип неме кылып кетет кылар. Валерийчиктер эле канча валерийчиктер секирип атат. Бул неме кылбайт го деп таң калышты да. Чемпион мира болуш үчүн канча жашыңыздан бери аракет кылып жүрөсүз деги эле бильярд менен канча жашыңыздан бери машыгып жатасыз? Мен бильярд менен өзүм аябай серьёзный тренировка алганым 4 жыл болду. Бияка шаарга келип, вот Дүйшөбаев Каныбек тренерим. Мен өзүм Талас областынын Бакайата районунан болом. Мен бильярдга кызыкканым мен бир тууган байкем өзүмдүн, бир тууган байкем. Москвадан 2009 келип, как раз 2008 келип Москвадан. 2008 келип Москвадан бильярд ачабыз, ушундай ушундай деп калды анан. Макул деп үйдөгүлөр мен өзүм 12 жаштан кичекемин анан. Элдин баарда Таласка ойношот экен, Бакайтада бир дагы стол жок экен. Баарына дагы жакшы болот элдерге дагы, бизге дагы иш табабыз акча тигинде эмне деп. Эң улуу байкем ушул папамдарга предложение берип калды да. Ашты бильярдды 2008 келип. Анан үйдөгүлөрүм баарды бошобой жумуш бардыгынкы, ар кимибиз ар жака жак кетип калат анан. Кичекей деп мени бильярдга калтырып коет сен кара депчи. Анан мен ошактан байкелер менен аякта Бакайта районунун өзүнүн күчтүү игроктору болчу да. Канат деген бар болчу. Анан тренер болуп мага ошактан Мирбек деген байке жүрдү. Мирбек Эшенкулов деген эң биринчи тренерим да мени. Кийин чыксаң болот, жаш балдардан жок Кыргызстанда деп. Башында ошентип аракет кылдырып анан ошо менен мен дагы как раз кызыгып аябай. Анан кийин вот ошо Мирбек байке Эшенкулов. 2 жыл мен менен жүрүп анан мен өзүм Талас област турнирге катыша баштадым уже. Райондукту утуп анан областтарга катышып областты 8 жолу уттум подряд. Анан папамдар каршы чыкты. Бишкекке барбайсың, окугуң болот деп 8 классымда. 14 жашымда. 13 жашымда да. 13 жарым жашымдабы. Папамдар каршы чыкты. Анан бияктан ошо Мирбек байке каршы болбой эле калгачы мен жооп берем эсилчи бирдеке боло турган болду дегенде эмне деп баардыгын папамдарды көндүрдү, мамамдарды көндүрдү. Анан бир жыл шаарда жүрдүм. Эчтеке результат жок. Анан күчтүүлөрүн ойногонун көрүп таң калып, ушундай да ойноп мен буларга качан жетем деп баардыгын таң калыпчы. Аябай аракет кылып ошо менен 14-15 жашымда кандидат мастер спорт толтурдум. Финалга чыгып калдым да республикадан. Өзүм таң калып ушундай да болот экен деп. Анан мен өзүм Дүйшөбаев тренерим мындай башында жаңы Таластан келген уровень эмне болуп турганда башында текшерет да кандай болот биринчи мындай текшерип көрөт да. Анан мага көңүл бурбай жүрдү. Мен байкап жүрдүм что атайын текшерип атат болуш керек депчи. Анан мен дагы режим менен оңдоп постоянно тренировка кылып дегендей эмне кылып жүрдүм. Анан тренерим кийинчерээк уже результат көрсөтүп баштагандан кийин өзө турган бала экен үйрөтөйүн деп. Ошо мен мастер спорт жок кандидат мастер спорт кылды. Кандидаттан кийин эле мастер спорт толтурбай мен прямой эле мирге барып туруп 5-чи алып калгам да. Анан таң калышып 16 жашта эле болуп бул уже элдер республиканы толбой атса бул восьмеркага чыгып кетти деп. Ошентип восьмеркадан анан кайра мирге барып жаш балдардын арасынан 3-чүнү алып анан ошентип сразу мастер спортто международный класс көрүп койдум. Мастер спорттон өтүп кеттим да ошентип. Ушул дүйнө чемпиондугунда бир эле мындай кубок, анан кандай бир диплом алуудан тышкары акчалай сыйлык дагы болот да э? Биринчи местага тиякта Финляндияда евро менен берди, 5000 евро берди биринчиге. Ошо кудайга шүгүр келип үйдөгүлөргө, ата энелерге жөнөттүм бардыгын. Өзүмө керектүүлөрдү алып калдым э. Эми ошол ата энеңиз тууралуу айтсаңыз. Папам 58 жылкы, аты Базаркул. Мамамдын аты Асыл 59 жылкы. Папам Ресте иштейт, мамам школада иштейт. Мен өзүм 6 бир тууганмын. Эң кичүүсү мен болом. Байкелерим болсо бүт уже үйлөнгөн, бардыгы неме кылышкан. Мен эле пока үйрөнө элек, эң жашы эле. Эжелерим көйгө тийген, байкелерим барды иштешет. Көптөр кызыгып жатат да эмне үчүн фамилиясы өзгөчө экен Дастан Липшаков деп. Мен папам өзү да кыргыз эле баба, мен чоң атам просто Карачай да, Кавказ. Чоң атамдын мамазынын аты Лепшок болчу, мамазынын аты. А чоң атамдын мамазы менен папазы ажырашып кетип, мамазы аябай 11 тууганбы ушундай го, көп го аябай бир туугандары. Ошолорду кыйналып, багып, неме кылып анан ошонун фамилиясы өчүп калбасын деп мамазынын фамилиясын алып калат го, кийин ажырашып кеткенден кийин. А тиги Лепшоковду унутуп калбасын деп атамда өзү бир туугандардын арасынан эң эле строгийизи анан бүттүгүн неме кылып контролдогону анан бардыгын неме кылып папама ошо Лепшаков кылып койгон да. Эми өзүңүз айттыңыз үйлөнө элек эле мен деп анан качан үйлөнөйүн деген оюңуз бар? План жок. Пока пландар кое элекмин. Сүйлөшкөнүмдө эч ким жок. Ошо пока бильярд эле. Мен аябай аракет кылып жүргөнүмчү. Дүйнө чемпион жигиттин кыялындагы кыздар бар да, кандай кыздар жагат? Айта кетсем мага бильярдга мишет этпеген эле кыз болду. Кыз сүйлөшсөм эле бильярдга обязательно мишет этет да, ошо үчүн ошо менен сүйлөшпөйм да.
Дастаннан да уақытыңызды бөліп, ұшындып, жақшы жағымды жаңылығыңыз менің бөлішкеніңізге рахмат айтауыз. Қырғыздың ұшында талантты өтшіған спортшылары көп екеніне қаныштауыз. Егілік қалайыз, мұндан ардағы Қырғыздың желегін желбіретіп жүре өріңіз.